Рамазан айы бул жараткан Аллах Таала тарабынан берилген бизге bir мүмкүнчүлүк. Кудайдын bir эсепсиз берген нематтарынан десек жаңылышпайбыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям тарбиясын алган сахабалар качан Рамазан айы кеткенде, Рамазан менен коштошкондо 6 айга чейин кайгырат экен. Бизден Аллахтын рахматы, мээрими, кечирими жаган берекелүү ай кетип калды деп кайгырышып. Качан Рамазандын келерине 6 ай калганда, 6 ай кубанышат экен, Аллахтын рахматы, мээрими, кечирими жаган Рамазан айы жакындап келатат деп. Анын сыңарындай Кудай Таала дагы бизге дагы мына ушундай бүгүн эмне кубанычыбызга кубаныч кошуп, ден соолук бар, ыйман бар, өмүр бар, акыл бар, орозо оозубуз менен бүгүн монтип Рамазан айына кайра жетүүгө мүмкүнчүлүк берип отурат. Кудай Таала мага көптөгөн шүгүрлөр айталы. Рамазан айынын өзгөчөлүгү, Кудай Таала тарабынан берилген bir чоң неамат экендиги кереметтүү Кур'анда дагы Аллах Таала өзү баяндап, "Шахру Рамадан, аллази унзила фихил Кур'ан, худан линнас ва байинатин минал худа вал фуркан." Рамазан айы бул Аллах Тааланын кереметтүү Кур'аны түшкөн ай. Ал Кур'ан кандай болуп түштү? Худан линнас ва байинатин минал худа вал фуркан. Ак менен караны, жакшы менен жаманды, адал менен арамды, караңгылык менен жарыктыкты айырмалап, адамдарга туура багыт, туура жашоо, туура максат көрсөтүү үчүн адамдарды туура жолго, Алла жолуна, хидаят жолуна жетелөөчү ачык айкын далилдер менен кереметтүү Кур'ан түшкөн ай дейт. Бүгүн демек урматтуу мусулман бир тууган, Рамазан айынын өзгөчөлүгү, берекелүүлүгү, кечиримдүүлүгү мына ушундай Кудай Таала тарабынан берилген неамат экендигинин эң негизги белгилеринен болгон bir белги бул. Мына ошол албетте Рамазан айында кереметтүү Кур'андын түшкөндүгү.